Бизге алып келген азыр жабдуулар полностью эле ошо операционный блок, реанимационный блокко коюлат булар. Бул ушул Дубайдан келген өзү врачтардан болот. Ошо центрлерден келип, бизге мурда да жардам кылып жүрүшкөн. Бияка келип, операция кылып, ошо расходный материал алып келип, кээ оборудование алып келип туруп, ошо биздин врачтарга, биринчи жардамдарга жардам берип жүрүшкөн да. Бул жардамдар Дубайдын эмири Мухаммад бин Рашид Аль Мактум кайрымдуулук жана гуманитардык уюмунан келген. Бишкектеги жүрөк хирургиясы жана органдарды алмаштыруу илим изилдөө институтуна берилип атат. Бул долбоор 3 жыл мурун башталган. Азыркы учурда жабдыктардын эки бөлүгү келди. Бул ушул реанимациялык бөлүмгө и жана операционный бөлүмгө келди да. Бул жерде жабдуунун жалпы саны 67, бирок 22 баягы позиция бар, бирок баягы саны менен 67 жалпысы келген. Анын ичинде жанагы искусственный дыханиялары, ушундай медициналык жабдыктар да.